Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн Ак Жол чабандоздон бир жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалыматын жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Жаш өспүрүм, мындай тайларды издегендер Ак Жол менен байланышасыздар. Породасы кандай, эми деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Ак Жол маалыматты берет. Ак Жол, ассалому алейкум! Ассалам, рахмат, келдим. Ден соолук жакшыбы? Келдик. Жакшы, ака. Өспүрүм сатууга коюлду буюрса. Ооба, өспүрүм сатууга коюлду, ака. Өспүрүм деп калдык, эми мунун жашынан баштайлы көрүүчүлөргө. Полторашка, ака. Полторашка, кунан чыкма, токуп даяр, үйрөтүлүп үйрөтүп койсун да. Тарбиялап, үйрөтүп койдум. Мынакей, көрүңүздөр, жакшы өспүрүм издегендерге, энчиге ат кылып минем дегендерге чыгып атат, туугандар. Секен бастырсаң, мындай чаткаяктарын тартайлы, алды аркасынан байкаңыздар. Токтотчу, мындай туруп. Бул эми породасы кандай болду, Ак Жол? Породасы, ака, мага дончак деп келди. Дончак деп келди. Токулуп уже даяр, үйрөтүлүп, тарбиясы келди. Токулуп, үйрөтүп койду, ака. 1,5 жаш ошондо. Жазга кунан чыкма, туяктары таза. Дончак деп келди. Ооба. Такалатып да койгонсуңбу? Таптаза. Такалатып да койдуңбу? Жок, такасы жок. Жебичине жооп бересиң. Жок. Бою канча чыгып калат? Бой 26. 60. 60ка өлчөп алат алган адам. Так. Так. Курт, ака. Курч экен, а, жаныбар. Үйрөнгөнүнө канча болду? Канчадан бери минип атасың? Үйрөнгөнүнө бир 15 күн болуп калды, а. Жаңы минге. Жаңы минге. Тарбия керек дагы. Жакшылап тарбия кылыш керек. Кармап кеткенге Бирок жок. мынан токуп даяр, үйрөтүлгөн деген. Ээр токуп. Жоош, ака. Колго жоош. Тээп тиштебейби? Тээп тиштеш ондай. Бул местный эле дончак, кандай эми, келгенби же? Билбейм, местный ушу мага, ака, билесиз го. Мен алып сатам. Дончак деп берди. Дончак деп берди. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка койдум, ака. Не деп койдуң кличканы? Өзү эгасы Гүлсары деп келди. Ошо эле Гүлсары деп койдум мен. Гүлсары болуп калды. Гүлсары, жебичине жооп берем дедиң. Туяктары, ишик эмелери жок. Секин бастырчы. Мына көрүңүздөр. Жакшы өспүрүм издегендер Ак Жол менен байланышасыздар. Мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр. Таяк, көлөк, тез өспүрүм издегендер Ак Жол менен байланышасыздар. Гүлсарынын эми баасы кандай коюлат, сиздер менен чогуу угабыз. Болду, болду, жана. Токтотпой эле чаап жүрө берчү экен, э? Ооба, даяр, ака. Эми бул Гүлсарынын баасын айтпайсыңбы, Ак Жол? Баасында жөндү коем. Максат 2,5 миң доллар. Кеми бар, ака. 2500 доллар. 2500. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлерди айтып өтсөң. Номерлер 500 менен. +996 500 менен. 33. 33. 00. 00. 91. 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Гүлсарыны колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.